депутаттын убадасы, саясатчынын арманы, ишкердин ийгилиги, меценаттын кайрымдуулугу, дипломаттын миссиясы, маданият өкүлүнүн өнөрү, илимпоздун табылгасы, спорт чеберинин титулу, коомчулукка атагы чыккан каармандар менен ар жума күнү саат 16:00 баарын сүйлөшөбүз программасы. Mangun uğarmandar jana bizdi Facebook'tan görüp jatkan körüүчүлөр эфирде баарын сүйлөшөбүз программасы аны мен Орозгүл Арстанова алып барам. Бүгүн бизде конокто мамлекеттик жана коомдук ишмер саясатчы Эмилбек Каптагаев агай. Эмилбек агай биздин чакырууну кабыл алып келип бергениңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Студияга кош келипсиз. Агай, ушул сиз менен маекте азыркы тапта Кыргызстандын коомдук саясий турмушунда актуалдуу болуп жаткан маселе тууралуу баштасак, ушул туунун айланасында көп талкуу жүрүп жатат, мамлекеттик тууну өзгөртөбүз деп. Анан негизи эле ушуга мындай коомчулуктагы сурамжылоолорду караганда деле калктын бир 90-95% бул нерсеге каршы экен, бирок ага карабай биринчи окуудан өттү парламентте кароодо. Анан негизи эле демилгечилердин айткан аргументтери сизди ынандырдыбы? Эми сиздин пикириңизди биз Facebook'тан да окуп жатабыз, бирок жалпы угармандарга да бөлүшө кетти. Демилге кылгандар, демилгечилер бир эле аргументти айтып атышпайбы? Ошо кимдир бирөө, ошо мен түшүнгөн жокмун, же президенттен сураганбы, же анын кеңешчисинен бирөөлөр сурапшы, силерде күн карам өсөбү деп сурап койду деген эле бир аргументти угулду да, башка эчтеке угулган жок. Аны ким сурады, каяктан сурады, эми дүйнө боюнча эле сурап аткан жок. Негизи ошо сураган киши эле туура түшүндүрүп койсо бүтмөк да. Ошого эле ушул жерден эле шыбырап, ай алдай эмес, мындай деп койгон менен бүтчү иш. Анан ушул бир чоң нерсени түшүнбөй атышат. Бул туунун мааниси, туунун ушул мамлекеттүүлүктөгү ролу, анан туунун баалуулугу, дөөлөтү, сыймыгы, сыйы, анан өзүнүн баягы бир сыйкыры. Бул ошондой нерсе да. Анан муну тууга болгон мамиле бул дүйнөдө калыптанган да, мына ошол эле Советтер Союзунда эмес, дүйнөлүк аскер бөлүктөрүндө дагы, эгер аскер бөлүгү туусун жоготсо, анда бөлүк таркатылат. Эгерде ушу кайсы бир урушта ушу 10,000-5,000 жоокери бар аскер бөлүктөн бир 50-60 киши туусун көтөрүп аман чыкса, ошол аскер бөлүк кайра толукталып түзүлөт, жоюлбайт да. То есть туунун мааниси, туусун жоготкон бөлүк жоюлат. Азыркы күндө дагы кайсы аскер бөлүгүнө барбагын, ошол аскер бөлүгүндө биринчи пост кайтарылып турган бул туу болот. Ошону биринчи пост деп айтат, күнү түнү кайтарууда. Мына биз деле бул борбордук аянтка ошо тууну илип, ошол жерде мына улуттук гвардия кайтарып турат да. Бул кайтарып алып тууну уурдап кетет дегенге эмес, ошол мамлекеттүүлүктүн символуна карата сый мамиле да. Мына ошол сый мамиле өзүнөн өзү жаралбайт. Бул бир баягы бирөөлөр сүрөтүн тартып анан ошону бир чүпөрөккө жасап эле мынакей туу десе сый болуп кетпейт. Ал ошо жаралышынын өзүнүн тарыхы, өзүнүн шарты болот да. Мына ошондой шарттын бири бул биз 91 жылы эгемендүүлүккө ээ болуп, ошо эгемендүүлүк менен катар 92 жылы туунун кабыл алынышы бул мамлекеттик туу менен мамлекеттилик көз карандысыздыкты мындай бириктирип, ажырагыс кылып мындай бекитип койгон нерсе да. Мына ошол биримдикти түшүнүшпөй койду да бүгүнкү күнгө чейин. Депутаттар деле кээ бирөө балким түшүнөт, бирок түшүнгүсү келбей мындай бир кош көңүл кетин ары колдун сыртына мамиле кылып эле добуш берип коюшпадыбы? А негизи тууну өзгөртүү бул аракети мына ошого жасалып аткан азыр далалат ошол тууга карата сыйды кетирип атат. Туунун сыймыгын, дөөлөтүн качырып атат да, ошонун жана сыйкырын качырып атат. Туу деп мына туу көтөрүлүп атканда ошол эле биздин спортчулар, башкалар кандай көзүнө жаш алат? Телевизор көрүп отуруп ошо биздин спортсмендердин жетишкендигинде туу көтөрүлүп баратканда ушу үйдө турган кишилердин көзүнөн жаш агып кетет. Бул мындай баарыбыз эле көрүп турабыз, өзүбүз деле кээде ошондой жашып кеткен мезгил болот. Анан бул ошол туунун өзүнүн касиети да, мына сыймык ичиңде толкунданасың, сыймыктанасың. Мына ошол сыймыкты учуруп аткандарын түшүнүшпөй атат да. Эгемендүүлүк менен бирге келген эгемендүүлүккө эгиз болуп түгөй болуп ошо менен баягы жаны бир каны бир болуп калган тууну бүгүн алмаштырып койсок ошондой болуп кетет деген бир мындай бир түшүнүккө жетеленип атышат да, андай болбойт. Андай болбойт. Жаңы туу
Эмне кылса дагы ошончолук дөөлөткө баркка сый-сыймыкка ээ болбойт. Ошо туунун баркы кетип, бир эме күндө бир алмаштырып койчу бир чүпүрөк катары мамиленин жаралышын алып келет да. Бул деген сөз мамлекеттүүлүктүн тамырына, мамлекеттүүлүктүн түркүгүнө балта чапкандай болуп калат. Анткени мамлекетке болгон сыйды биз мына чынын айтканда көп нерсени качырып алдык. Биринчиден мына канча жолу төңкөрүш болуп атат. Бийликтин сыйкыры жок, бийликтин сыйы жок, бийликтин дөөлөтү жок болуп калды. Эми бүгүн келет, эртең кетет, кетпесе окуп жиберебиз деген түшүнүк калыптанды да бизде. Анан ошол мамлекеттүүлүктү кармап турган, ошонун түркүгүн бекемдеп турган конституциянын бүгүн сыйы жок. Анткени ким каалаган келип эле жазып кабыл ала берген нерсе катары болуп калды. Каалаган оону өзгөртө бересиң, каалаган. Анан жакынкы убакта Конституциялык сотто бир мындай бир акылга сыйбаган чечим кабыл алып койду да, бул конституцияга бир каалоо тилектер жазып койсо болот, анан аткарыш мындай сөзсүз милдеттүү эмес деген чечим чыгарып атышпайбы. А бул деген сөз конституция бүгүн бул мындай эле декларация катары нерсе, бул баш мыйзам ролу жок деген кап келди да. Муну Конституциялык соттун мүчөлөрү ошондой түшүнүк болгондон кийин элде конституцияга каршы ишеним жок. Анан ушул ишеним бар нерсе эгемендүүлүк менен туу, ошол эгемендүүлүктү сактайлы, туубуз көкөлөсүн, туубуз бийик болуп турсун деген мындай бир сыймыктануу менен айтылган сөз бүгүн жокко чыгып атат да. Анан баягы күн карамага окшоп калды деген менен жаңы өзлөрү сунуш кылган нерсе ал күн карамадан алыс кеткен жок. Андан да жаман, андан дагы башка салыштыруулар менен кетти да коомдочу. Бүгүнкү күндө ошол тууну кабыл алып илип көтөрсө ушуларды уккан, айткан коомчулук тууга карата күн карама эмес, ошол эле айтып аткан көнөк башынга салыштырып карашат, башка нерсеге салыштырып карашат, уйгакка, тикенекке салыштырып. То есть туунун өзү бүгүн мындай бир бир беткей жакшы ассоциацияга ээ болбой калды да. Жана туулбай жатып тунду деген бар да, ошол сыяктуу туу мына жаңы кабыл алабыз деген туусу туулбай жатып өлдү. Ошондон улам мындай ачык эле айтсак болот, бул тууну кандай кылып кабыл алса дагы, эмне кылып кабыл алса дагы эми келечеги жок, өмүрү узун болбойт да. Ачык эле айтыш керек. Анан ошол тууну алмаштырууга каражат кетет деген тынчсыздануусун билдирген айрым депутаттарга ошол Жогорку Кеңештин төрагасы тарабынан жооп болду. Айрым демөөрчүлөр бар, демөөрчүлөр тарабынан дегенчи, анан ушул демөөрчү тарабынан алмаштыруу деген дагы бир топ сынга жол ачпадыбы? Демек эгер кимдир бирөөнүн каражаты жетсе, анда керп жакпаса керпти келип алмаштырып коебу, кандай мен каражатын көтөрүп берем? Бул жерде ошо демөөрчү бар деп мына акыркы жылдары ошо калыптанып калды да. Бир имарат курса да демөөрчү, тигинди кылса да демөөрчү, самолет курса да демөөрчү. Мунун өзү натура нерсе. Мамлекетте, мамлекеттик бийликте аты жок мындай жашыруун демөөрчү болбош керек. Мамлекетке ким жардам берсе да, мамлекеттик бийликке ким жардам берсе дагы, ошонун аты, жардамынын көлөмү, жардам берген себеби так дайын айтылыш керек. Эгер айтылбай көмүскө анан демөөрчү болуп аткан нерсе, бул аныктамасы таптагы эле, бул саясий коррупция деп коет. Анткени мындай түз ошол демөөрчүлөр түз бир пайда таппаса да, же болбосо мен муну демөөрчү кылайын, муну мага жасап бер деп баягы коррупциялык түз элемент болбосо дагы, кыйыр түйдө пайдасы, кыйыр түрдө кандайдыр бир ошонун жакшылыгын көрүп аткандар да. А бул уже коррупция. Муну ачык эле ачык, бул саясий коррупциянын ачык түрү, бул жашырылган, жабылган, ататылбаган демөөрчүлүк. Анан ушул туунун айланасында бул мындай пикирлер айтылып жатпайбы? Жаңы туу, анан ушул жаңы ак үйгө жаңы туу көтөрүш керек деген кандайдыр бир ошол ишенимдерге ишенгендер президентти да ынандырышы мүмкүн деп, анан негизи эле чындап эле ушул кыргыз саясатында ушундай жакшылыкка ырымдадык деген түшүнүктөр жардам бергенби буга чейин? Анан негизи эле бул тенденция кыргыз саясатында мурдаттан эле барбы? Ырымчылдык кыргыз биздин менталитетте бар да. Ырым деп көп нерсени ырым кылабыз. Мен мисалы үчүн ошол эле келин алып атканда жоолукту ким жазып алыш керек, жар жарды ким айтыш керек, баарынын ырымы бар да.
Ana jana beşikke bala salıp atkanda da kanday ene salış kerek beşikke депчи ошол ошол энеге карата ошол аялга же болсо ошо жар-жар айткан ырчыга карата бир өзүнчө талаптар бар да элдин ишеними бул ырымчылдык да анан көп мындай ырымчылдыкта көп өзүбүздүн жашоодо көп бирок саясий маселеде мындай ырымчылдык негизи натура нерсе ырымчылдык болушу мүмкүн эмес бул эми эл ичинде айтылып кетти мен дагы ушу кечээ азаттыкка бир айтып айттым окшо чынын айтканда элдин ичинде ушундай түшүнүк калыптанып калды. Кимдир бирөөлөр ушул бийлик башына бул эски ак үйгө отурба, бияк ушундай болуп калды, мынакей Акаев кубаланды, тиги Бакиев кубаланды, баары туура жакшы болбой атат. Сен аякка тетиги эски Усубалиев отурган жерге отуруп эле анан жаңысы ал, анан кийин жаңы туу эл деп ушу бир бүбү бакшылар же бирдемелер ушуну аябай мээсине сиңирип койгон деген пикир эл ичинде бар да, булчу эл ичинде бар. Балким чынында эле ошондой же бул жөн биз ошо өзүбүзгө каныбызга сиңген ырымчылдык менен ушундай болсо керек деп таңып алып атышыбыз мүмкүн. Жоромолдоп атышыбыз мүмкүн. Ошондуктан эми бул жерде ачык эми жанында турбагандан кийин укпагандан кийин өзүлөр айтпагандан айтыш кыйын. Бирок ушундай көктүк менен элдин пикирине, коомчулуктун пикирине карабай мондай баягы жасайм дедим, жасайм, кылам дедим, кылам деп сүйрөп баратышкандары чынында ар кандай суроо жаратат. Анан эми сиздин жеке бааңызда бул талкуунун аягы кандай бүтүшү мүмкүн? Президент мисалы парламент эми күчкө салып ушундай кабыл алып үч окуудан өткөзүп бергенден кийин президентке барганда балким президент вето коюу, анын жанындагылар ушул коомдун пикири ушундай болуп жатат деп так маалымат жеткире алышына көзүңүз жетеби? Эми коомдук пикирди жеткириштин кереги жокко дейм, анткени президент өзү көп эле жолу айтты. Мен социалдык тармактарды тынбай карап окуп турам, анан түн ортосу болсо дагы ошол жактагы чыккан сын пикирлерди мен өкмөт мүчөлөрүнө, министрлерге же кимдерге жөнөтүп тапшырма берип турам деген ойду айтып эле жүрбөйбү алчы. Ошон үчүн коомдук пикирди билип эле турат го дейм да, баары тең, ал жеткен жетпеген дегенде сөз жок. Анан бул тууну эми кабыл алса дагы, кандай кабыл алса да, мен жана сөздүн башында айтпадымбы, келечеги жок. Акыры 5 жыл болобу, 10 жыл болобу, же мурунку туу калыбына келет, же дайыра чыгып туруп өзүнүн бир сүрөтүн көтөрүп чыгып, дайыра өзүнүн мындай бир билармандарын көтөрүп чыгып башка тууну сунуш кылабы, ишкылып туу түбөлүк болбойт. Түбөлүк болбойт. Бул баягы аксиома нерсе да, 2 жерде 2 4 деген сыяктуу эле далилдөөнүн кереги жок. Бирок мына бир 2-3 күндөн бери ушу президенттин бир 2 жыл мурда айткан туу жөнүндө бир сүйлөгөн сөзүн социалдык тармакта кеңири тарап атпайбы азыр? Ошол жерде ал өзү так айтып атпайбы? Мына эгемендик менен келген туу, бул биз үчүн ыйык болуп калды. Биз ошол тууну ыйык катары бекем сакташыбыз керек, ошо тууну бекиткен мыйзамды бекем сакташыбыз керек. Биз мыйзамдуу мамлекет болгондон кийин мыйзамдын сакталышын камсыз кылыш керек деп абдан туура сөздөрдү айтты да. А мен жеке оюмда, өзүмдүн ички нанымда ошо президент ошо өзүнүн сөзүн карманып эле эми баягы хандын сөзү эки болбойт деп кыргыздар эзелтен айтат, анан айта берет, анан кайта берет деп элдин үстүндө азыр көп сөз болуп калбады, пикир жаралып калды. Ошол пикирди бекемдеп андан ары тереңдетпей, жок, жаңылыш пикир болуп калыптыр. Ушул тууну эгемендүүлүктүн символу катары кандай болгондо да биз сактап, ошол түбөлүккө муундан муунга бийик көтөрүп, сыймыктануу менен көтөрүп жүргөндөй туу катары калтыралы деп калтырып койгону туура болмок да, эгер ошондой кадамга барса. Анан негизи эле ошо коомдо кайсы бир маселелер боюнча актуалдуу талкуу башталганда акыркы мезгилде ушул аксакалдар айтпайбы, аттуу баштуулар үн катпайбы деген ушундай сын пикирлер же болбосо сунуштар айтылып жатат. Анан бирок буга чейин ошол акыркы жылдардагы ошол кыргыз коомундагы коомдук саясий окуяларда жана жаштар келе жатат деп айрыкча 2020-жылдагы окуялардын фонунда мындай улуу муундагы саясатчыларга, ушул улуу муунун өкүлдөрүнө карата кандайдыр бир мындай басмырлоо болгон да, жалаң жаштар келиш керек, анан болду депчи. Анан бирок ушундай учурларда кайра эле аксакалдардын пикирине, алардын ушул акыл кеңешине муктаждык коомдо жаралганы көрүнүп турат. Демек азыркы кыргыз коомунда ушул аксакалдык институтуну кайра түптөө канчалык маанилүү? Негизи эле бизде ушул бийликтегилер, анан коом уга турган аксакалдарыбыз барбы? Эми бул
коомдук биздин жанагы жашоо, коомдук жашоо ыңгайы, коомдогу нарктын бузулганы бул бүгүн эле эмес. Бул көп мезгилден бери системдүү түрдө бузулуп келди да. Бул ошо коомдун акыркы 30-40 жыл ичиндеги мындай бир өнүгүш бакыты ошо кап келди го дейм. Коомдо мындай илгеркидей ыраты менен, салты менен, наркы менен жашоо ыңгайы бузулган да. Баягы кыргызча айтканда кимди ким билет, кимди ким көрдү, ыржыбайды тамбасты дегендей эле ошондой коом болуп калды да азыр. Анын үстүнө бул жанагы коомдун жашоо ыңгайы, жашоо ыраты эң башкысы жана кыргыздын эзелден келаткан эл эмне дейт, уят. Анан үй бүлөнү уят кылба, биздин туугандарды уят кылба, биздин урууну уят кылба, биздин элди уят кылба деген нерсе менен кармалып келген да, уят деген нерсе да. Мунун баары жокко чыкты. Азыр билгениңди кылбал деп анан үстүнө дагы коомдо дагы эл эмне дейт дегендин кереги жок, эмне десе ошо дейсин, ар ким өзүнүн ыңгайына карата жашаш керек дегендей да пикир аябай көп таркап кетти да. Анан бул көп жылдан бери аксакалдардын пикири угулбай эле калган да, ал деле ошол коомдогу шартка байланыштуу эле болуп калган. Мисалы үчүн мына мен региондо көп иштедим да, мына айылда сход деп коет жыйын да. Анан сход чакырганда ошол эле мындай өзүнүн кадырын баркын билген аксакалдар келбейт жыйынга, такыр келишпейт да. Эмне үчүн? Анткени келип анан ошол жерден бир сөзүн айтайын десе айылдан ошо жерде отургандардын бир тобу сүйлөтпөйт. Сүйлөтпөйт. Анткени андай жыйынга көбүнчө ошо айылда эле бир шернеде бир мындай топтошуп ичкен келиндер келип алат. Анан үйүнө батпай баягы үйүндөгү өлөр кууп барчай деп бизге жолтоо болбой, оокат кылбай деп жиберген баягы үйгө батпаган же элге батпагандар келип алат мындай чоң жыйындаргачы. Анан келип эле жанагындай бир сөздүн ылайыгына жараша пикир айткан аксакалдарды ошол жерден эле оозун басышат. Туруп эле айтат, силер убагында эмне кылдыңар эле, ушул заманга силер алып келгенсиңер, эмне келдиңер, бар кеткиле, биз мындан ары өзүбүз эле өзүбүз башка, ошо менен сүйлөтпөйт да. Мына ошол келатып азыркы күндө аксакалдар институту дагы жана коомдо илгерки мындан октябрь революциясына чейинки эл жакшылар деп койчу, ошондой жакшылар институту деген жок коомдо. Мындай коомду ошого карап пикирин угуп, ошого карап түздөлүп, ошолордун кеңеши менен мындай кыймылдай турган мындай катмар жок да коомдо. Негизинен бул функция кийинчерээк жаштарга, анан жаштарда жана муун менен шернелеш болуп атышпайбы, баланчан жылкылар бар, ошолордун лидер топторуна өткөндөй болуп, ошолор кыйкырып өкүрүп баягы ээжа бербей коомдук пикир түзүп жана шайлоолордо иштеп ошонун баары бузулган. Кийинки кезде бул жана азыр мындай кичине сакал коюп алып анан динден чала була билип алып жүргөн жаштар көбөйбөдүбү? Мына ошолорго өтүп атат. Алар дагы уюшкан да, топтошкон, ынтымак, анан эл топтолгон бир 50-60 киши топтолгон жерге он чактысы келсе ээжа бербейт, баарын басып ошолордун пикири басымдуу болуп. Негизинен алганда бул биздин коом үчүн, биздин кыргыз эли үчүн абдан чоң көйгөй. Анан ушул багытта мына акыркы жылдары бул мамлекеттик катчы көп айтып атпайбы, көп мындай жакшы нерселерди айтып атат. Ошо нарк жөнүндө, коомдун ички тартип, ички жашоо ыңгайы жөнүндө, үй бүлөнүн ички тартиби, ата бала, кыз, ушунун баары эне дегенде баарын көп нерсе айтып атат да. Эл ушуну ушунчалык мындай дегде угуп атат мамлекеттик катчыны. Бирок бул айткан менен бүтпөйт да. Эми ошол айтылган нерсени, ошо өзүбүздүн нарктуулукту кантип коомдо калыптандырабыз? Бекемдүү. Коомду кантип калыптандырабыз? Кайра баштан калыптандырыш керек. Эми ал мындай элементтери калган да коомдо, ошондон курап коомду кайра калыптандырыш керек да. Анан коом бул жанагы жергиликтүү тургундар, жашоочулар эмес, эл болуп калыптаныш керек да. Ошо эл болуп калыптануунун механизмдерин таап, мамлекеттик саясат катары бул ошол эле өкмөт тарабынан
президент тарабынан ыраттуу түрдө саясат жүргүзүү менен ушундай тизип чыгыш керек коомду кайрачы. Ал тизип чыкпаса, бүгүн канча мына отуруп алып радиодон айтканыбыз, видеодон айтканыбыз, интернетке чыкканыбыз угулат ар бир кишинин жүрөгүнө жеткенсек, бирок ошонун жана ишке ашуу механизми жок болуп тура берет да. Бул жерде бир олуттуу мамлекеттик программа иштелип чыгып, ошонун каржысы чечилип, анан ошол астынан баштап айыл, айыл аймагы, район анан областтын деңгээлиндеги иштер бөлүнүп, эл ичинде бир мындай бир ыраттуу иш болуш керек да. Өзүң айткандай, бүгүн ошондой жанагы коомдун нарктуулугуна бир керек талап болуп калды да. Эл ошон үчүн жана мамлекеттик катчы Сүймөй Касымбековду мындай бир аябай жакшы угуп аткан ошондон да. Бул керек нерсе. Мисалы ошол тунун айланасында талкуу болгондо деле, мисалы сиздин баракчаңызда да мен көрүп комментарийларды окуп аттым. Мисалы айтып атышты да, сиздер аксакалдарсыздар, кирбейсиздерби, айтпайсыздарбы, топтолбойсуздарбы депчи. Негизи ошол топтолгонго аракет кылып көрдүңүздөрбү, негизи жогорку бийлик жактагыларга жеткен үнүңүздөрдү жеткизгенге? Эми ал топтолуп кайка барасың? Бара турганда, айта тургандагы жер жок да. Кеп ошондо болуп атат да. Кеп азыр анткени айта турган сөзүңдү айтыш мүмкүнчүлүк кеңейди. Мына социалдык тармакка жазсаң, аны миңдеген кишилер окуйт. Ошол эле бийлик алардын өзү окубаса дагы пресс кызматтары окуйт, анан ким эмне деп баягы анализ жасашат, дайжест жасайт, берет. Бул пикириң жетет да. Кеп ошол пикирлерди эске алуу механизми барбы жокпу дегенге келет. Эгер эске алуу бар болсо, сөзсүз баягы орустар обратный связь дейт го, байланыш болот. Балким ошол сен айткан ой бир кызыктар болсо чакырышы мүмкүн. Ушуну айтып атасыз эмне максатта, же болсо муну кандай кылып ишке ашыр керек дегендей бир байланыш болуш керек. Азыр менин оюмча жарандык коо менен бийликтин ортосунда ушундай байланыш жоо аянтча жок. Аянтча деп калдыңыз. Мисалы элдик курултайды негизи башка максаты ошол жана конституциялык мыйзамга да бекемдеп жазылганда максаты ушул элдин үнүн бийлик башына түз жеткизген чоң аянтча болот деп убада берилген. Анан былтыр биринчиси өттү, биринчи элдик курултай өттү. Быйыл экинчиси мына 15-декабрда өткөнү жатат. Анан негизи ушул элдик курултай ошондой аянтча болуп бере алдыбы? Былтыркысына да байкоо салдыңыз болуш керек. Анан жок, бул курултай азыркы турушу менен, азыркыдай жыйналып, азыркыдай сөз болушу менен жалпы элдин үнү деп айтуу мүмкүн эмес. Бирок ошо элдин ичинде кайсы бир катмардын пикири, кайсы бир катмардын үнү деп айта алабыз. Анан экинчиден, албетте жер жерлердеги ар ким өзүнүн түйшүгү менен жашайт да, туурабы? Ошо түйшүктөр сөзсүз айтылат ал курултайда. Эми менин оюмча ошо уюштуруучулар ошол айтылган ой пикирлердин андан ары эсепке алынып турмушка ашырылышын ойлонуш керек да. Мына мурун курултайда деле ар ким эле өз арманын айтып атты да. Анан ошо курултайдын ачыгын эле айтыш керек. Курултай болду, ушундай сөз болду деп курултайдын көркүн мына Жылыстан жолдошуна жолдошуга баш болгон 3-4 киши ачып койду. Эгер ошол кишилер курултайга катышпаганда курултай болгонун деле эч ким билбейт, эми чоң унутуп деле калды. Азыркы курултай эми болгондон кийин көрөбүз да кандай болду. Анткени формат өзгөрдү, жаңы мыйзам негизинде өткөрүлүп атат. Анан жер жерлерде бир талкуу болуп делегаттар жөнөтүп атышат. Анан ошо делегаттардын жалпы түрү, деңгээли, анан ошолордун алган багыты, түшүнүгүнө карата анан курултайга карата мамилени айтылат, көрөбүз деген сөз да. Жакшы, анан азыр дагы бир ушул коомдук саясий турмушта эң актуалдуу болгон маселе бул ККМдин киргизилишине каршы базарларда ушул катар катарынан акциялар болду, митинг, нааразычылык акциялары болуп өттү. Анан негизи эле ушул муну өкмөт башчы, үчүнчү күчтөр пайдаланып жатат деди. Бүгүн президент Дордой базарына барып эл менен жолушканда дагы үчүнчү күчтөр пайдаланууга аракет кылды деп айтты. Негизи эле азыр биздин коомдо үчүнчү күчтөр барбы, болсо алар кимдер? Мен ушу үчүнчү күч дегенге негизи эле түшүнбөйм. Үчүнчү күч деп көп айтылат, бирок ошо үчүнчү күч ким экенин дареги так болбосо мен түшүнүгүм жок да.
Бирок негизин алганда бу эсепчот так болуш керек. Кассалык аппараттар кириш керек. Соода сатык, ишкерлик бир иретке түшүш керек. Анан эл иштеп аткандар, ишкерлик кылып аткандар ошо салыкты так даана төлөгөнгө үйрөнүш керек да. Мындан бир 20 жылдан ашык деле бир чет өлкөлүк эксперт мага айткан: силер эч качан өнүкпөйсүңөр бул кейпиңер менен деген да, вот если ушундай калсыңар, анан мен эмнеге деп сурасам айтты. Кызыгы дейт, силердин эл салык төлөгүсү келбейт экен дейт. А бирок эң кызыгы дейт, өкмөтүңөр салык жыйнагысы келбейт экен дейт. То есть булар төлөгүсү келбейт, бул жыйнагысы келбейт. Мына азыр өкмөт жыйнагысы келе баштады. Бир кандайдыр бир өзлөрүнүн чечимдерин кабыл алып, бир схемалар менен иштеп, мына болуп көрбөгөндөй көп салык жыйнадык, бюджет толду деп айтып атышпайбы? Бул кубатташ керек да, туура багыт. Бирок менин байкашымча, мен ишкер болбогондон баягы үңүлүп баары бир нерсе караган жокмун да, сырттан байкоочу катары карап отурам. Ушул кассалык аппараттарды киргизүү механизмин түшүндүрүү, анан ошол механизмдерди мындай практика жүзүндө киргизип ишке коюу ишинде мындай чаржайттык бар да. Анткени президенттин айтканы бир түшүнүк, өкмөттүн айтканы экинчи түшүнүк, салыкчылардын айтканы башка түшүнүк болуп, ортодо баягы түшүнбөстүктөр көп болуп кетти да. Эми ошол ушунун баарын баягы жипке тизгендей кылып мындай иреттештирип туруп четинен киргизе баштаса эле менин оюмча аягына чейин кирип бүтөт. Муну каршылык кылган үчүнчү күчтөр деген менен эми ал кимди эметип атат билбейм, бирок менин дагы мындай сырттан карап түшүнүгүмдө буга жана ошол жөнөкөй соода кылып аткандар, жөнөкөй ишкерлерге өтө көп таасири жок. Бул жанагы дүңүнөн товар алып келип, бажыдан дүңүнөн өткөрүп, анан майдалап бөлүп сатып аткан чоң-чоң соодагерлерге таасири тийиши мүмкүн да, тескери таасири алар үчүн. Анткени бул кассовый аппараттар баары иштесе, баягы компьютерде жыйналып келип, ошол товардын жалпы суммасы, сатылган баасынын баары суммасы чыгып калат. Анан ошо товар кайдан келди дегенде, бажыдан кандай өттү, канча сумма менен өттү, биякта канчага сатылды, айырмасы чоң болуп калышы мүмкүн деп ойлойм да. Ошондон улам балким жана үчүнчү күч деген ошолор болушу мүмкүн. Ошо бажы анан жанагы алып келип аткан бир коррупциялык схемадагылар балким ушу кассовый аппараттарды чоң-чоң базарларда каалабашы мүмкүн да. Ал эми жөнөкөй соодагерлерге президент айтып аткандай так жөнөкөй түшүндүрүш керек. Бирок ошо президенттин айтып аткан сөзү менен өкмөттүн салыкчылардын айткан сөзү бир болуш керек. Анан мисалы президент ушул бүгүнкү жыйында айтып атпайбы? Алты айга бул маселени жылдырып турабыз. 2024 жылдын 1 январдан күчүнө кирмек да, бул маселени алты айга дагы артка жылдырабыз, биз дагы карап иштеп чыгабыз. Мен кечээ билдим, биздин салык кызматы буга даяр эмес экен деп атат да. Анан президенттин ушул кечээ билдим, биздин салык кызматы даяр эмес экен деген сөзү бул ушул өкмөттүн жоопкерчилигини көрсөтөбү? Бул жерде ким жоопкерчилик тартыш керек эми ушундай абалда? Мен ачык эле айтат элем, бул салык системасынын жана системалуу түрдө, системдүү түрдө саботаж. Киргизгиси келбеген. Ошондой эле түшүнсө болот. Ошон үчүн жана президент айткандан баягы ылдый жакка барганда тескерирээк түшүндүрүп койбочубу? Президент айтып атат, 8 миллионго чейин төлөбөйсүңөр деп атат. Тигилер барып алып туруп, жок, эмне болсо да төлөйсүңөр деп атат. Мына ошондой ар кандай сөздөн анан элде түшүнбөстүк пайда болуп, анан нааразычылык жаралып атат. Анан жанагындай даяр эмес деген сөз президент өтө жумшак айтыптыр да. Мен бүгүн билдим, салык түзүмү, салык системасы бул идеяга каршы экен, булар саботаж кылып атыптыр деп айтса так болмок. Эми жоопкерчиликти ким тартыш керек? Мисалы салык түзүмүнүн жетекчиликтери бүт жоопко тартылыш керек. Мисалы өкмөттүн курамына, министрлер кабинетине дагы сын келип атпайбы? Жөн сөзсүз, бирок негизинен алганда аткаруучулар бул салык түзүмү да, мына ошолор жетекчиликтери толугу менен жоопко тартылыш керек бул маселе боюнча. Анткени өлкөнү бир ыңгайсыз абалга коюп атат, өлкө башчысын ыңгайсыз абалга коюп атышат, анан аягында келип даяр эмес. Даяр эмес деген
Эмен түшүнбөйм негизи, эмнеге даяр эмес? Анткени канча айтылды, мына 2 жылдан бери айтылып атат, жасалып атат, келип атат, анан даяр эмес деген менин оюмча түшүнүксүз маселе. Анан ошо жогоруда үчүнчү күчтөр деп айтпадык па? Анан негизи эле өлкөдө оппозиция барбы? Себеби ушул митингдер катар-катарынан базарларда митингдер болгондо айрым ушул коомдук пикири бар жарандар жазып атышты. Мисалы бийлик туруп турган жерден ошо салык кызматы, айрыкча өкмөт өзүнө өзү оппозициялык маанай жаратып алды. Ошол бир туу маселесинде жогорку кеңеш ал эми өкмөт болсо ошол кассалык аппараттар маселесинде деп же негизи эле оппозициялык маанай жаратып алды деп айтылды. Бирок негизи эле Кыргызстанда азыр оппозиция барбы? Эми оппозиция бийликке карата ар дайым болот. Бирок маселе башка да. Ошол оппозиция ба системдүү түрдө бир нукта уюшкан жана идеологиялык негизде бириккен оппозиция барбы жокпу дегенге келет. Андай оппозиция бүгүн жок. Бирок албетте ар бир маселеге оппозиция жарала берет. Туу боюнча оппозиция абдан чоң экен көрүндү. Кассовый аппарат боюнча оппозициянын базасы кенен экен. Бүт анткени бүт Кыргызстан базарда отургандын баары каршы чыгып атат. Анан ушул сыяктуу ар бир нерсеге чыга берет да. Бирок ошол жана элдин кыжырына тийген, элди нааразы кылган же элди дүрбөткөн маселелерди системдүү түрдө баягы алып чыгып, ошолорду саясий жанагы мейкиндикке которуп, саясий маселе катары көтөрүп чыга турган оппозиция бүгүн жок. Түшүнүктүү. Анан ушул митингдердин фонунда бул чакан эле болду, көп байкалбай калды окшойт. Алайда ушул Сары Могул айылы бизди ушул Чоң Алай районуна кошуп бергиле деп жана аймактык реформанын айынан дагы алардын ушу эл талап кылып чыгышты. Негизи эле сиз ушул облусту жетектегенсиз, аймактарда көп иштегенсиз. Ушул азыркы аймактык реформа кандай жүрүп жатат? Мисалы айыл аймактарды ирилештирип жатпайбы? Мисалы мурун 10 айыл өкмөт болгон болсо, азыр ошону 5ке түшүрүп же болбосо 2ге бириктирип дегендей. Эми бул багыт туура. Анткени ошол эле айыл өкмөттөрдү ирилештирүү идеясын мен ушу Ысык Көл областында иштеп турганда 14-жылы 15-жылы көтөрүп бул жогорку кеңештин спикери, өкмөттүн жетекчиликтери, президенттин деңгээлинде талкуулап алар негизинен жактырып туура багыт деп. Бул багытта аракеттер көйлө болгон. Бул ошол эле өкмөт тарабынан мына 10-15 жылдан бери эле андан да көп 20 жылдан бери аймактык реформа деп канчалаган комиссия түзүлүп, ошол комиссиялар өзлөрүнүн сунуштарын иштеп чыгып, өзлөрүнүн эсептерин эмет баягы даярдап, ар кандай варианттар көп даярдалды да. Бул аймактык реформа боюнча көп иш болду да буга чейин. Анан бүгүнкү күндө ошол жаны ирилештирүү мен деле сунуш кылгам. Ошол мен деп айтканда мен ошол кезде биз областтык жетекчилик сунуш кылганбыз. Ошол эле Ысык Көл областы боюнча бир 15 айыл өкмөтү 3 шаар менен эле иштесе болот. Райондук деңгээлдеги бийлик структура кереги жок. Бүтүн областты бир эле район, Ысык Көл району деп эле бир район кылып иштесе болот деп бүт схема менен көрсөткөнбүз. Ирилештирүү туура да, анткени ошол аймактын мүмкүнчүлүгүн кеңейтиш керек. Аларга ошончолук деңгээлде бийлик бериш керек. Анан материалдык жана негизин чыңдаш керек. Финансылык негизин чыңдаш керек. Анан эң башкысы ошо айылдын ичинде арык болобу, жол болобу, бир кичинекей маселе боюнча эле өкмөткө чыкпай, ар бир айыл алмак ошо өзүнө тиешелүү маселени өзү чечкендей абалга алып келиш керек да. Бул багыт реформа туура. Бирок жанагындай Сары Моголду айтып атасың, кээ бир жерде баягы нааразычылык былтыр Жумгалда жана Куйручук башка Кызарт деп көп нааразычылык чыгып атканы ошо жер жерде бул реформага бир мындай арифметикалык механикалык түрдө эле мамиле болуп аткандай сезилет да. Баягы биз философия илгери окуганда көп окчубуз, ал мисалы үчүн диалектикалык подход, анан метафизикалык же механикалык подход деп же муну жөнөкөй механикалык жол эмес, муну ичинен изилдеп ыңгайын, биринчиден элдин ыңгайын, анан жердин ыңгайын, жер суунун шартын баарын карап ошого карата жасалчу нерсе да бул. Ошондо эч кандай эле мындай өйдөлдөй баягы
туура түшүндүрүлсө, менин оюмча чоң деле чатак чыкпайт. Ошолдой бир нерселер эске алынбай калат да, көбүнчө мындай да. Кыргыздар көбүнчө айыл-айыл болгон менен уруг-уруг болуп жашашат. Анан мына мисалы үчүн 3-4 айыл бир уруг болсо, 3 айылы биякта, анан бир кичинекей айыл уругун бияка кошсо, ошо кичинекей айыл сөзсүз нааразы болот. Ай, биз туугандарыбыз менен моякта чогуу эле илгертен бери ыңгайы ушундай болчу. Ай, эмне үчүн биз бияка кошулуп калышыбыз керек? Бизди бияка кошкула дейт. Ошонун ушундай нерселердин баарын эсепке алып жылдырса, бул багыт реформа туура. Мен колдойм. Анан ошол Кыргызстан эгемендүүлүк алган жылдары сиз жаштар саясаты багытында иштегениңиз айтылып келет. Анан азыр өлкөдө ушул жаштар саясатына кандай көңүл бурулуп жатат? Азыркы ушул жаш саясатчылардан сиз байкаган артыкчылыктар эмне, кемчиликтер эмне? Көз салып турсаңыз керек. Эми жаштар саясаты деген бул оор маселе. Негизи мен ошол 91-жылы жаң эле эгемендик болгондо, мо жаштар иши боюнча мамлекеттик комитет түзүлүп, ошол комитетке канча апшына Саякбаева жетекчи болгон, ал ошо мурда жаштар лидери болуп жүргөн мындай бир ири коомдук мамлекеттик ишмерлерден эле. Анан ошол мен ошол комитетке келип жаштар саясатын иштөө боюнча бир аз аралашып калдым да. Бул өтө оор маселе. Анткени көп тармактуу, көп мындай бир кармай албайсың да, мындай чогултупчу. Жаштар дегенде эми көп да, жаштар ишкерлер бар, жаштар маданиятта бар, жаштар ар кандай. Анан ошон үчүн бул жаштарга карата саясаттын негизги багыт эле жаштардын биринчиден мүмкүнчүлүктөр, бирдей мүмкүнчүлүк түзгөнгө мамлекет ошол багытта саясат болуш керек. Экинчиден жаштардын демилгесин колдой турган бир механизмдер болуш керек. Үчүнчүдөн жаштардын эркин сындыра турган, жаштардын мизин кайтара турган коомдо кырдаал жаралбаш керек. Ал кайсы учурда жаштардын мизин кайтарат? Жаштарга мындай бир кандайдыр бир деңгээлде жана эркиндик болуш керек да. Мына ошо сөз эркиндиги деп атабыз, саясий эркиндиктер бар, сөз эркиндиги ар кандай. Ошол эркиндиктерден жаштар эркин пайдалана ала тургандай болуш керек да. Эгерде жанагындай эле соц тармакка комментарий жазып койдуң да алып барып сурак ала берсе, же болбосо митингке чыгып койдуң деп эле камай бергендин өзү натура нерсе да. Бул митингке чыгуу, каршылыкты билдирүү, нааразычылыкты билдирүү бул ар бир жарандын укугу да. Ошол укуктан жарандар эркин пайдаланыш керек. Мына ошол эркиндик жок болсо, бул албетте коом кандайдыр бир деңгээлде, кандайдыр мезгилде бир стабилдүү, туруктуу болгонсуйт, бирок бунун өзү жана пружина сыяктуу да кысылып-кысылып келип баары тээп чыгат да. Мына ушул багытта бул жана жаштарды колдоо саясаты менин оюмча ушул багытта болсо керек. Жаштарды эркин мындай бир демилгелүү чыгармачылык менен ишке мамиле кылууга бир өбөлгө түзгөндөй саясат болуш керек да. Ал эми жаштык бир нерседен жаңылат, бирөөнөн жаңылбайт, бирок ошол жаштардан жанагындай бир эрки бар, демилгеси бар, жигери бар жаштардан анан келечекте лидерлер чыгат. Анан жаштайынан эле башка көзгө кокулап колубут да чапкылай берсең эрки сынат. Анан алардан кийин ошондой деңгээлде лидер чыгат деп айта албайсың. Анан ушул азыркы өзүңүз саясатта байкап жүргөн жаштардын, ушул жаш саясатчылардын дейли артыкчылыктары, кемчиликтери кайсылар? Эми жаш саясатчылардын азыр мындай бир аттын кашкасындай болуп чыккандарды мындай бүгүнкү боякта бош жүргөндөрдөн байкаган жокмун, бирок бул кемпир абад маселеси боюнча чыккан жаштардын арасында бар. Ошо эле Айбек мырзаны мен сыйлайм, Жеңишти сыйлайм, ошо Атай, булар баягы өзүнүн оюн, өзүнүн позициясын тайманбай айта алган, ошону коргойм деп, ошону астыга жылдырам деп аракет кыла турган дарамети бар экенин көрсөткөн жаштар да. Анан калган жаштарды эми азыр эми көбү тармасын, мындай чукулунан эле эстеп баарын айтыш кыйын го дейм. Анан ушул жаштар демекчи, жакында эле ушул статистика чыкты. Мисалы, жыл сайын Америкага, АКШга жанагы кетүүгө атайын грин карта деген лотерея ойнотулат эмеспи мамлекеттик департамент тарабынан. Анан ошонун статистикасы жарыяланды. Анда жыл сайын ошол мисалы мындан 5 жыл мурда Кыргызстандан ошол лотереяга катышкандардын саны бир 100 миңге жетпеген бир 50 миң адам катышып, анын ичинен
ошол бир 200, 300, 400'нө чейин лотерея билет чыгып жүргөн экен. А акыркы соңку 21, 22, 23 жылдарды караганда катышкандардын саны 400 миңдин тегерегинде, ал эми уткандардын саны 2,5 миң, 3 миң, 4 миңге чейин экен. Бул ошол ар бир үй бүлөдөн бирден адам кайрса, анын ар бирин үй бүлөсүн жок дегенде 2'den 3'төн 3'өсүн алып кетет деген сөз. Эмтилекке каршы бул чындык. Чындык болуп калды да мына өзүз эле мына билгенден көргөндөн кийинки муун, кийинки муун негизинен айрыкча жана билимдүү, шыктуу, демдүү жаштардын көпчүлүгү бул Кыргызстанда келечек жок, кеч керек деген маанайда болуп калды да. Бул турмуш чындыгы. Эми бул чынын айтканда мындай өтө кейиштүү нерсе. Бирок аны кейип кепчип же болсо кайсы бир деңгээлде бир мындай бир тыюу салып, же болсо чакырыктар таштоо менен токтото албайбыз. Бул нерсе ошол тияка барып, чет өлкөдө барып жашап, иштеп дегенге караганда өзүбүздө жашап, өзүбүздө иштөө артыкчылыктуу болуп калса анан токтойт, ага чейин токтото албайбыз. Эгер ушундай темп менен улана берсе, мунун мындай акыбети кандай болот, кийинки жыйынтыктары? Эми айтыш кыйын азыр алда. Жооп бере албайм го. Кандай болот дегенге. Эмилбек агай, чоң рахмат сиз келип, ушундай бизге кызыктуу маек куруп бергениңизге, бизге бөлүнгөн убакыт аягына чыгып калтыр. Сизге дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Рахмат, сенге да ошо. Жөтөлүп кетпейин деп сууртуп атпаймынбы? Анан ошол баягы ушундай маекке чакырган эми ооруп атам деп келбей койсом болбойт элер. Рахмат өзүңөргө да, келечек. Мына силер да жашсарсыңар. Келечегиңер кең болсун. Кадырман угармандар, ушуну менен баарын сүйлөшөбүз программасынын бүгүнкү чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Бүгүн бизде конокто мамлекеттик жана коомдук ишмер, саясатчы Эмилбек Каптагаев мырза конокто болду. Ал эми эфирди мен Орозгүл Арстанова алып бардым. Кийинки эфирлерден жолушканча саламатта туруңуздар. Депутаттын убадасы, саясатчынын арманы, ишкердин ийгилиги, меценаттын кайрымдуулугу, дипломаттын миссиясы, маданият өкүлүнүн өнөрү, илимпоздун табылгасы, спорт чеберинин титулу, коомчулукка атагы чыккан каармандар менен ар жума күнү саат 16:00 баарын сүйлөшөбүз программасы.